Күндүн өзөктүү окуялары менен тааныштырып, түз эфирде кабар маалымат программасы саламатсыздарбы? Бишкек мэриясы бир катар ишкерликке убактылуу тыюу салды. Дыйкандар өндүргөн түшүмүн арзан сатып, чыгымга учурап жатат. Ушул жана башка маалыматтардан алгач кыскача түрмөк. Бүгүн Кыргызстанда илдеттен бир адам каза болуп, дагы 90 жаңы учур катталды. Жогорку кеңеш жаңы өкмөттүн курамын жана программасын бекетти. Ханчок беке, сизден ким суранды айтып коюңузчу аты жөнүн. Кышында бир жолу уят кылдыңыз жогорку кеңештин барынчы балдар үшүп атып кетет депчи. Эмне балдарыңыз ысып атабы кетейин. Депутат Мирлан Жээнчуроев Сайым Айти боюнча түзүлгөн депутаттык комиссиянын мүчөлүгүнөн чыкты. 3000 жылдан ашык тарыхы бар Сулайман тоонун көркүнө кыяначылык мамиле жасалды. Жооптулар жазаланабы? Адегенде чыгарбай коюп, кийин чарагынан муну санитардык жөнгө салып атабыз, куурап кетти, тамыры ташка жетип калды деген бул куру эле шылтоо болуп эсептелет. Коронавирус жуктуруп алган кыргызстандыктардын саны өсүп жатат. Бүгүн да илдеттен бир адам каза болуп, дагы 90 жаңы учур катталды. Алардын 12'си сырттан келгендер болсо, 36 учурдун кайдан жуктурганы белгисиз. Учурда өлкөдө илдеттин булагы белгисиз болгондор көбөйүүдө. Өлкөдөгү эпидемиологиялык абал тууралуу кенен кийинки сюжетте. Бүгүн да 90 адамдан вирус аныкталды. Жаңы жуктурган учурлардын басымдуу бөлүгү Бишкек шаарында 36 учур, 29-у Чүйдөн, мындан сырткары Ош шаарынан 7, Ош облусунан 6, Жалал-Абад облусунан 3, Талас облусунан 6, Баткенден 3 кишиден коронавирус аныкталган. Ушул 90 жаңы табылган учурдун ичинде 42'си бул болсо контактлардын арасында болгон. Ошол эле учурда 12'си бул сырттан келгендер болуп атат. Бул биздин чек ара өтмөктөрүнөн өтүп келген биздин жарандар арасында жанакындай дальнобойщиктер да бар и башка өлкөлөрдөн кайра бизге өтүп келип аткандар дагы бар болуп атат. Кыргызстанда коронавирус илдетин жуктурган 2562 учур катталды. Алардын ичинен 495 медицина кызматкери, илдеттен 1901 жаран айыкса, коронавирус жуктурган 30 адам каза болду. Өткөн суткада Жалал-Абад облусунда 36 жаштагы эркек киши коронавирустун кесепетинен каза болду. Ал базарда жер жемиш сатып иштеп жүргөн. Ошондой эле дарыгерлерге кайрылбай өз алдынча дарыланып келген. Ооруп жүргөндө карабай тажияга да барып келген. 1984 жылы төрөлгөн дагыр бейтабыс ушул оорунун себебинен каза болуп калды. Бул жигит ушул Бишкек шаарынан барган. Жалал-Абад областында 11 июнда ошол жерге барып бир тажияга похоронго катышам деп барып ошол жерден ден соолугу жана оорунун белгилери чыгып ошол Жалал-Абад областындагы ооруканага барып кайрылган. Эки тараптуу пневмониядан мына ошо чыга албай бейтап каза болуп калды. Оору тездик менен жайылууда. Мегаком компаниясынын бир кызматкеринен да COVID-19 аныкталган. Дагы бир кызматкери вирус жуктурган деп шектелүүдө. Бир сутка ичинде 8 медик илдеттен айыкса, дагы 21 медицина кызматкеринен коронавирус аныкталды. Ооруканаларда 631 бейтап бар. Оор абалдагысы 33, жандандыруу бөлүмдөрүндө 6 туруп атат. Орточо оор абалда 104, канаттандырарлык калыбында 318, ошонун 116 болсо ошо жаңы алгоритм боюнча үй изоляторлоруна жиберип кармап атабыз. Учурда коронавирус менен ооругандардын 64% симптому жок. Ал арада министр илдет жуктуруп, бирок оорунун белгилери байкалбаган бейтаптардан конкреттүү дарыланууну талап кылбасын билдирүүдө. Бессимптомные формы. Ушул убакытка чейин биздин негизги милдеттерибиз болуп, коронавирус аныкталган адамдарга байкоо жүргүзүү. Оорунун белгилери байкалбагандыгына карабастан, биз аларды ооруканага алып келип, вирус катталбай калган учурга чейин байкоо жүргүзөбүз.
Андан кийин биз аларды үй карантинине чыгарып жаттык. Коронавирус жуктургандар менен 10664 жаран байланышта болгон. Ал эми Кыргызстан боюнча обсервацияда 1160 адам жатат. Акыркы 2 күндөн бери илдет жуктургандар көбөйүп, көрсөткүч 100 адамдын айланасында болууда. Ажымал Олжобайкызы, Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Ош. Бишкек шаарында коронавирус илдети көбөйүп кеткендигине байланыштуу жайма базарлар, велосипедди жарага берүүчүлөр жана балдар ойночу батуттардын ишмердүүлүгүнө тыюу салынды. Бирок мэриянын токтомун ишмердүүлүгүнө тыюу салынган жайлар аткарбай кадимкидей ишин улантышууда. Бул тууралуу кабарчыбыздын материалында кенен сөз болот. Бишкекте балдар ойногон батуттарга, ижарага велосипед берген жайларга жана жайма базарлардын иштөөсүнө тыюу салынды. Мындай чаралардын көрүлүп жатышын акыркы күндөрү баш калаада коронавирус илдетинин артып жатканы менен түшүндүрүшөт. Мэриянын бекиткен токтомун аткарбагандарга 3000 сомдон 13000 сомго чейин айыппул салынары кабарланды. Көчөн бардык жайма базар азык түлүк, жер жемишти жерден сатып алып атышат, кол жууган эчтеке жери жок. Акча менен деле иштеп атат, кармап атат, ошол эле кол менен азык түлүктү сатып атат, ошону алып эле элдер жеп ооруп калып атат. Ошондуктан кечээ күнү 16-июнда биздин жарандык коргоо комиссиясынын башчысы вице-мэр Азиз Эсенбекович Алымкулов буйрук чыгарды. Ошо буйрук менен жайма базарын баардыгы тыюу салынат, батуттар тыюу салынат, велосипедтерди ижарага тыюу салынат. Мэрия бардык жайма базарлар жана батуттар жабылды делгени менен аталган жайлар күндөгүдөй ишмердүүлүгүн жүргүзүп жатканына күбө болдук. Жайма базардагы сатуучулар мэриянын чечими менен макул эмес. Алардын айтымына караганда, араңдан зорго күн кечирип жатканда мэрия жайма базардагыларды кодулаганы аша чапкандык деген пикирин билдиришти. Пусть дают нам место. Мы будем платить за это место и будем стоять. Ну на хлеб за 4000 я не могу прожить. Пенсия. Ну как можно так? Ну почему наше правительство об этом не думает? Почему сталкивает людей? От нищеты мы, от нищеты вот сюда идем, правильно? Не от хорошей жизни. Если бы у меня была пенсия хотя бы 8 тысяч, я бы сюда не пришла. Она везет иметь тюрсек. Ох, открыл тюрсек, может, ну да таландая, мир город, когда не надо. Если акция тебе, или не акция, сорб. Эмет баткан той болгонунан той баянан эле бул элди эл биз көксөгөндө көрүп кала. Айланайын бала. Көрөтүн жапкыдай кимел. Барыбыз өлтүрсүн атып эле келип эле. Карап эмел каякка барат эми? Каякка барат? Жерге эски ушуксуз сатып нан алып кетет бөлкө. Көрөк катын айынан. Каякка бар сарынсызда база эл барабы? Ошону жерди байырлап атат да. Өкмөт карабаса, көңүл бурбаса сыныгы элита жерде отурат. Балдар ойноочу батуттар деле мэриянын токтомун аткарып, ишмердүүлүгүн токтоткон жери жок. Кадимкидей эле ишмердүүлүгүн жүргүзүп жатканына күбө болдук. Жалгызына өтө эле кыйын болуп атат бизгечи. Ушу менен эме кылабызчы, ушундай менен иштейбизчи. Башка айырга барабыз мисалы. Жатабыз да эчтеке кылбайбыз да. Ошол эми кечөөндө айтышты, жапкыла деп аны айттык, байке эмне жумуш кылабыз биз? Канчадан бери жатабыз, эчтеке жок. Оокат кыш кетип да деп айтсам анан бирөө кетип калды. Бишкек мэриясынын айрым ишмердүүлүгүн токтоткон жайларга тыюу салышы жарандык коомдун өкүлдөрү тарабынан сынга кабылууда. Алардын белгилешинче, Бишкек мэриясы карантин учурунда мыйзамсыз иш жүргүзгөндөргө алы жетпей, жайма базарлардагы карапайым адамдардын ишин токтотуусу акылга сыйгыз деп баалашат. Ушул жанагы жайма базарларды жанагындай ижарага велосипедтерди берип аткандар булар кимдер? Булар ошо карапайым элдер, ошо каражаты жогунун айынан ошол килейген тиги супермаркеттен арендага жер ала албай, ошол жерде соодасын кылып күнүн өткөргөн карапайым эл десек болот. Ошол эле супермаркеттердин квадрат метри 120 доллардан өйдө кетет. Анан карапайым эл бай окшо андай акчасы жок болгондон кийин анан каякка барып өзүнүн оокатын кылат, кайдан барып соода кылат, мына ошондой нерселерди ойлонуш керек эле да.
Бишкек мэриясы жайма базарлар, велосипедди ижарага берүүчүлөр жана балдар ойноочу батуттардын ишмердүүлүгү коронавирус боюнча абал жакшырып калгандан тарта иштеп баштамакчы. Буга чейин мэрия тарабынан санитардык эрежелер дагы деле сакталбай, кооптуулук арта берсе баш калаа чектөөгө алынаарын эскерткен. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Бишкек. Бишкекте дагы 2 кичи базар дезинфекциялоо үчүн жабылат. Бишкектин Аламүдүн бир кичи районундагы Чынар жана Ош базарында кыял кичи базарлары жабылат. Бул тууралуу вице-мэр Татьяна Кузнецова брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында аталган соода жайларында бүгүндөн тарта дезинфекция иштери жүрөт. Эске салсак, Бишкек шаарында коронавирус жуктургандардын саны 819 адамга жетти. Анын ичинен 410 айыгып, 6 көз жумган. Кыргыз-өзбек чегарасындагы достук өткөрмө бекетинде жүздөгөн өзбекстандык мигранттар чогулуп өтө албай турушат. Арасында 10 күндөн бери бекеттин айланасында түнөп, ээн калган мигранттарда баш калкалагандар бар. Алардын баары Кыргызстанга эмгек мигранты катары келишкен. 2 ай карантинде жумушу токтоп, каражаты жок кыйналышкан. Мындан улам өз мекенине кетүүгө аргасыз. Буга чейин чегарада 300 ашык мигранттар чогулуп, аларды Өзбекстан тарап кабыл алган болчу. Ал эми коңшу өлкөдөгү кыргызстандык мигранттар күн сайын тез жардам унаасы аркылуу кезексиз өткөрүлүп жатат. Танышым жок. Көчөдө, мына көчөдө тунап күн көрөбүз биз. Танышым жок. Көчөдө түнөп жашап жатабыз. Президенттен суранат элек, бизди алып кетсинчи. Күнүгө кеткиле, эми баары бир өтө албайсыңар деп жатышат. Мына бирде күтүп турупту. Иложумуз жок башка. Шумуна кап кеттик, энди ачылады деп келдик. Тиричилик, бала чака деп өткөнбүз. Карантин болуп иш токтоп калды. Үйүбүз жок. Аркада бош жай бар экен, ошол жерде жатабыз. Жаш балдар дагы бар. Квартира турабыз 300-400. Сузак райондук санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборунун башкы дарыгери жана башкы бухгалтери жазык кодексинин кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси менен айыпталууда. Маалыматка караганда аталган мекеменин жетекчилиги өкмөттүн резерв фондусунун акча каражаттарын колдонуу тууралуу жарлыгын бузду деп айыпталып жатышат. Бул жарлыкка ылайык бюджеттик мекемелердин кызматкерлерине айлык маянасын көтөрүүгө тыюу салынат. Ага карабай кызматкерлерге кошумча акы мыйзамсыз берилген. Сузак райондук санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборунун кызматкерлери милициянын айыптоосуна макул эместигин билдирип жатышат. Өкмөттүн Жалал Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн резервдик фондунан апрель айында Сузак райондук санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборуна COVID-19 илдетин алдын алуу иштери үчүн 300 000 сом бөлүнгөн. Кийинчерээк 46 кызматкерге 251 000 сом кошумча маяна катары таратылган. Техникалык жабдыктарга каралган калган сумма мекеменин кассасында сакталууда. Аталган мекемеде жалпы 50 чукул кызматкер иштейт. Мирлан Жээнчороев саймайыты боюнча түзүлгөн депутаттык комиссиядан чыкты. Жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков депутат Мирлан Жээнчороевтен Стамбулда киши колду болгон кытайлык ишкер Айеркен Саймайытиге байланыштуу маалыматтарды иликтеген убактылуу депутаттык комиссиянын курамынан чыгуу тууралуу арызын 17 июнда жалпы жыйында добушка койду. Жээнчороев комиссиянын ишинин жыйынтыгы менен макул болбогондуктан арыз жазганын жүйө келтирген. Чечимди 84 депутат колдоп, Жээнчороев комиссиядан чыгарылды. Мунун алдында Мирлан Жээнчороев өзү комиссиянын курамынан чыгарын жыйында кабарлап добушка коюп берүүнү өтүнгөн. Мындай кадамынын себебин түшүндүргөн эмес. Депутаттын өзү азырынча комментарий бере элек. Бишкек шаарында маалыматтык технологиялар мамлекеттик комитетинин төрагасынын орун басары Максатбек Жылышбаев кармалды. Бул тууралуу 24KG өз блоктарына таянуу менен кабарлады. Жылышбаев радио жыштыктарды сатуу боюнча аскер прокуратурасы козгогон кылмыш ишин алкагында кармалды. Жакын арада анын баш коргоо чарасы аныкталат деп айтылат маалыматта. Аскер прокуратурасынын жана УКМКнын мекемелер аралык тергөө тобу радио жыштыктарды сатуудагы коррупция фактысы боюнча кылмыш ишин тергеп жатат. Анын алкагында түзүмдүн мурдагы башчысы Наталья Черногуб Бывач кармалган. Тергөөнүн маалыматында мамлекеттик агенттиктин жетекчилиги уюлдук оператордордун биринин жооптуу адамдары менен өз ара сүйлөшүп алып, оператордун лицензиясын мыйзамдуу бузуу аркылуу кайра каттаган. Эске салсак, радио жыштык сатуудагы коррупция фактысын ага мурдагы премьер Абылгазиевдин катыштыгы тууралуу маселе жогорку кеңеште көтөрүлгөн болчу.
Кызматта туруп, кыйын кырдалга келгенде отставкага кетүү Кыргызстандын тарыхында оор жаза катары кабылданып жүрөт. Бирок ири кызматта туруп аткарылбай калган убадалар же кылган кыңыр иштери боюнча жооп берүү жагы качан каралат? Кеп мурдагы өкмөт башчы делген Абылгазиевтин жагдайы боюнча болууда. Акыркы учурларда ага карата айтылган мыйзамсыз иштер укуктук талаада тергелеби же ага кайрадан кызматка барууга шарт түзүлүп калабы? Мына ушул суроолорго кийинки сюжеттен кенен жооп алабыз. 27 майда мурдагы премьер-министр Мухаметкалы Абылгазиев кыска эмгек үлгүсүнө чыгып, мунун себебин радио жүштүк боюнча тергөөнүн калыс өтүшү үчүн деп түшүндүргөн. Бирок кызматына кайтпай туруп, кетүү арызын алып келип, радио жүштүктүн сатууда эч кандай күнөөсү жок экендигин билдирген. Кокусук болуп калды байке. Абылгазиевтик деле ошондой. Муну жанагы частота боюнча сатып жибердим деп күнөөлөштү го депутаттар. Күнөөлөгөнү менен бул мойнуна алган жок. Мен таза иштедим деп атат. Бул ушу таза иштеген бойдон калат дагы эртең эле дагы бир депутат болуп калышы мүмкүн жогорку кеңешке. Ал ошого даярданып атат. Кыргызстанда ушундай да. Буга карата анын айткандарын төгүндөп, Жанар Акаев кайсы учурда болбосун далилдеп бере тургандыгын кечээ күнү билдирди. Мен өткөндө премьер-министрге Казакстандан Билайндын жанагындай олигархтар келип кабинетине кирген десем, өкмөт калп айтып жооп берди. Жок, келген эмес, кирген деп. Кирген. Мен муну кайсыл жерде болбосун тастыктап берем. Теректин башы кыймылдап айткан жана шамал болбосо, ошон үчүн бирдемеси бар да, жанында бажаларын алып келе коюп атат, туугандарын алып келе коюп атат, аны угуп атасыңар, бир эле тууганынын бир айда эле 300 миң сомго чейинки айлыктары бар экен. Бул эми коррупция да. Ал арада өргөгө кеткен Абылгазиевтин жыштык сатуу боюнча иши менен эч кандай тергөөгө барган эмес. Азырынча бул коррупциялык жагдай Абылгазиевтин аралашпаганмын деген актануусу менен гана токтоп турат. Абылгазиев азыр тергөөгө келдиби? Урматтуу депутат, бул боюнча военный прокуратура ишти козгогон. Полностью дело производства, судебное уголовное дело находится в производстве военной прокуратуры. Биздин кызматкерлер в составе следственной группы. Эми Абылгазиев аталган айыптоолор боюнча жооп берүү жагын нотта калбашы керек деген пикирлер күчүндө турат. Жыштык сатууда кылмыш иши козголот деген имиштер тарап, эгерде айыптоо болсо мыйзам алдында жооп берүү керек дешет. Анткени буга чейинки өкмөт башчыларынын кыңыр иштери сыяктуу кымырылган жагдайлар көмүскөдө калбашы керек деген негизде. Кетирген жана миллион миллиардтаган зыянды өлкөгө келтирип атат. Бирок ошол бизге алардын түрмөгө түшүп отуруп калганынан бизге пайда жок. Мамлекетке ошол нерсени эселентип кайтарыш керек. Кайсыл тармактан урдалса, кайсыл тармакка зыян келтирсе, ошол тармакка кайра салып, ошол тармакты кайра өнүктүрсө, ошондо бир результат болмок да. Мурдагы өкмөт башчы менен эң көп убакыт иштеген 6-чы чакырылыштын депутаттары бул жагдайды көз жазымда калтырбоо зарылдыгы бар. Эгерде парламентте көтөрүлүп, анын моралдык жана укуктук жоопкерчилигин талап кылбаса, Абылгазиев шайлоодо кайра кызматка аттанып келүүсүнө шектенбеси дагы болот дешет. Булар ар түрдүү шылтоо менен кайра эле мына күздө бир партиянын тизмесинде курамында кайра депутат болуп келсе биз эч буга таң калбашыбыз керек да. Себеби деле мындай нерселер болуп эле келип атпайбы? Кыргызстан эгемендик алгандан бери 31-чи өкмөт башчы менен иштөөгө киришти. Мурда болгон премьер-министр Жантөрө Сатыбалдиев азыр жасаган иштери боюнча айыпталып, абакта отурат. Анын бошогон ордуна келген Жомарт Отурбаев бир жылдык кызмат өтүп, салыштырмалуу коррупцияга аралашпагандыгы айтылып жүрөт. Ал катардагы өкмөттүн тизгинин кармаган Өмүрбек Бабанов ири бага татыган билик алгандыгы үчүн кызматтан кол жууган. Темир Сариев Балыкчы Тамчы Чолпон Ата корумду жолун салуу боюнча тендер өткөрүүдө Али Шемдике баргандыгы айтылып, кызматын таштап кетүүгө аргасыз болгон. Гүлшайыр Талантбек кызы Бактияр Асылбекулу 7-чи канал Ош. Бүгүн 17 июндагы Жогорку Кеңеш жыйынында депутаттар Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн программасын, түзүмүн жана курамын бекитти. Премьер-министр Кубатбек Боронов өкмөттүн курамында бир аз өзгөрүүлөр бар экендигине токтолуп, биринчи вице-премьер-министрлик кызмат ордуна Алмазбек Батырбеков, маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин төрагалыгын Алтынбек Исмаилов, өкмөттүн аппарат жетекчилигине Талайбек Темиралиев аркаларын айтты. Ал эми өкмөттүн калган негизги курамы мурдагыдай эле калды. Урматтуу келген коноктор, бизге тойго катышты, самсын жеди деп ушундай сөздү биз дагы укпайлы. Камчыбек байке, сизден ким сурганды айтып коюңузчу аты жөнүн. Сизди жана сиздин командаңызды колдойбуз.
Биримдик, ишеним, жаратмандык, кулакка жагымды угулган бул программаны радио жыштыкты сатуудагы коррупцияга байланыштуу ээрден одарылган Абылгазиев 2 жыл мурда парламентке алып чыккан. Бирок бардык иштер кагаз жүзүндө гана калып, Абылгазиев бут кийимдин боосун чечпей, оор кырдаалда жоопкерчиликти башкага артып, кызматын таштай качты. Ал эми жаңы өкмөт башчы Кубатбек Боронов министрлер кабинетиндеги жаңы талапкерлер жана өкмөттүн программасы тууралуу баяндама жасады. Бул багытта өкмөттүн буга чейинки аткарган иштери улантылат жана өкмөттүн биримдик ишеним жаратмандык программасына кошумча ретинде региондорду посткризистик абалдан чыгуу үчүн, республиканын региондорунда экономикалык жигердүүлүктүн деңгээлин жогорулатуу үчүн, эпидемиянын финансылык жана экономикалык кесепеттерине каршы туруу үчүн бардык финансылык жана административдик мүмкүнчүлүктөр колдонулат. Боронов Абылгазиевдин программасын улантарын айтып, кошумча 11 багыт боюнча иш алпарарын белгиледи. Анын сөзүнө ишенсек, Кыргызстан гүлдөп өнүгүп жаткандай. Себеби пандемия кырдаалында иш алпарган күч органдарынын, медкызматкерлеринин кошумча маянылары убагында берилип жатат деп каратып туруп калп айтты. Февраль айында эле отурган комиссиянын чечими менен ар бир кызматкерге, медициналык кызматкерлерге деңгээлине жараша 49 миңден 39 миңге чейин мен жаңылбасам азыр ушундай баягы катыштыгына жараша төлөп берүү маселеси төлөп берилип атат. Ал жерде эч кандай маселе болбош керек. Келе албай жатып калп менен ишин баштаган Кубатбек Бороновтун экс-премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиевдин программасын улантуу тууралуу билдирүүсүн айрым депутаттар сынга алды. Пугает ваше заявление, что вы будете продолжать курс работы правительства Абылгазиева. Я понимаю, что практически 99% состава остается прежним. Убедительное обращение. Не продолжайте курс правительства Абылгазиева на неэффективность, нескоординированность работы государственных органов. Не продолжайте курс на невыплату медикам, милиционерам соответствующих надбавок, которые они заслужили. Абылгазиев ботко чалып Бороновко таштап кеткен өңгөнөт. Себеби бюджеттин тартыштыгы, токтогул суу сактагычындагы суунун аздыгы жаңы өкмөт башчыдан тез арада чечүүнү талап кылган негизги маселелерден болду. Кумтор менен тез арада чакырып сүйлөшүңүздөр. Мына бюджетке акча каражат жок болуп атат. Өткөндө да айтканмын. Сүйлөшү жүргүзүп, ошо кумтордон акча каражатты алыңыздар. Суу маселеси бизде өтө оор акыбалга келип калдык. Токтогул суу сактагычта аябай суудун көлөмү аз болуп атат. Ошондуктан ушул жакка көңүл буруп, биз башка мамлекеттердин кызыкчылыгын ойлобостон, өзүбүздүн мамлекеттин кызыкчылыгын биринчи орунга коюңуздар. Чечилбеген чек ара чыры, ал жактагы контрабанда, жаңы өкмөт башчынын эски командасы бул боюнча кандай иштерди жасап жатканына эл өкүлү Өмүрбек Бакиров кызыкты. Азыр бүгүнкү күндө Акрам Камбаралиевич Баткен областында контрабанданын абалы кандай болуп атат? Тажикстан менен Кыргызстандын ортосундагы. Албетте Мадумаров карап атабыз, иштеп атабыз, аракет кылып атабыз деген классикалык жоопту узатты. Комиссия түзүп азыр Баткен областында оперативдүү ыкчам топ иштеп атат. Салыштырмалуу кичине жыйынтыктар бар, бирок толук контрабанданы мындай айтканда бөгөт коюу азыркы учурда жетише элекпиз, бирок иштейбиз. Мен сизге чоң ийгиликтерди каалайм. Биринчиден сизге ийгилик каалап кетебиз. Сизди жана сиздин командаңызды колдойбуз. Депутаттардын жаңы премьер-министрди колдогон, кошомат кылган сөздөрүн угуп отуруп, уялып кетти өңдөнөт. Кубанычбек Жолдошбаев сөз сүйлөгө чыгып, түшкү тыныгууга чейин талкууну токтотуп, өкмөттү бекитип, ишин кылууга кетирүүнү айтты. Бирок Жолдошбаевдин бул сөзү депутат Момбековго жаккан жок. Урматтуу келген колоктор. Эми чынын айтканда премьер-министрди 17 киши сүйлөдү, 17 тең мактап эле атат да. Сөз кайталанып баратат. Колдон келсе дагы бир түшкө чейин сүйлөп бүтүрүп анан булар иштегенге жиберели да. Коронавирус бүгүн 10 кишиге асыраак чыгыптыр. Кубатбек айылчыбыз бар, ошо жагы менен заниматься этсин. Камчыбек байке, сизден ким суранды айтып коюңузчу аты жөнүн. Кышында бир жолу уят кылдыңыз жогорку кеңештин барынчы, балдар үшүп атып кетет депчи. Эми эмне балдарыңыз ысып атабы кетейин дегенде. Эми мактагандар сүйлөсө сындай тургандарга да сөз бергиле да. Качанга чейин ушу Абылгазиевди кошомат кылып жүрүп кетирдиңер го. Ким айтты? Айтсын өздөр, алардын болсор. Сизден суранган жок. Токтотуңуз кошомат кылганды. Картайганды ошо калы сөзүңүздү айтпай, алы сөзүңүздү айтпай. Токтотуңуз болду. Рахмат.
Негизи мыйзамда техникалык өкмөт деген түшүнүк жок. Бороновко сунуштар, тапшырмалар депутаттар тарабынан жамгырдай эле жаады. Авариялык мектептер, жайыт маселелери жөнүндө экономикалык кырдаал, чек ара маселелери чукул арада чечүүнү талап кылат. Бирок өздөрүн техникалык өкмөт деп атаган команда аталган маселелерди кыска убакыттын ичинде чечүүгө дарамети жетеби же шайлоого чейин Абылгазиевдин кебетесин кийеби убакыт көрсөтөт. Жигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Президент Сооронбай Жээнбеков Кыргызстандын жарандыгын кабыл алуу жана андан чыгуу жөнүндө жарлыкка кол койду. Бул тууралуу өлкө башчынын маалымат кызматы билдирди. Жарлыкка ылайык Кыргыз Республикасынын жарандыгын 542 адам кабыл алган. Алар 433 чоң киши жана 109 бала. Экинчи жарлыктын негизинде 332 киши өлкө жарандыгынан баш тарткан. Алардын 267 чоң киши жана 65 бала. Кыргыз Республикасынын жарандыгын жаңы алгандардын 433 чоң кишилер болсо 109 балдар. Ал эми өлкө жарандыгынан 300'дөн ашуун киши баш тарткан. Экс-муфти Дини Ишмер Чубагажы Жарилов Кыргызстан мусулмандар дин башкармалынын аалымдар кеңешинин мүчөлүгүнөн чыгуу тууралуу арыз жазды. Бул тууралуу ал өзү Facebook'тагы баракчасына жазып, арызынын сүрөтүн жарыялады. Жарилов мүчөлүктөн өз ыктыяры менен чыгып жатканын билдирип, анын себебин так көрсөткөн жок. Буга чейин социалдык тармактарда Чубагажы Жариловдун парламенттик шайлоого баруу ниети тууралуу маалымат тарап, бирок дин мамлекеттен ажыратылгандыктан кайсы бир диний бирикмелердин кызматчылары шайлоого катыша албай тургандыгы белгиленген. Кыргызстан мусулмандарынын аалымдар кеңешинин төрагасы Абибилла Кыдырбердиев Жалиловдун арызы эми караларын ырастады. Чубагажы Жалилов 2008-2010 жылдар аралыгында муфтий болуп иштеген. 3000 жылдан ашык тарыхы бар Сулайман тоонун көркүнө кыянатчылык мамиле жасалды. Ош шаарында Сулайман тоодо өсүп турган дарактар кыркылып, жаратылышка зыян келтирилген. Текшерүү иштеринин жыйынтыгында дарактар музей кызматкерлери тарабынан кыркылгандыгы анык болду. Мындан улам музей кызматкерлерине айыппул салынып, ал эми жетекчиликтин жоопкерчилигин прокуратурада териштирилип жатат. Кенен кабарчыбыздын материалында сөз болот. Сулайман тоодо 55 түп дарак мыйзамсыз кесилген. Алардын 43 көктөп өсүп турган дарактар болгон, 12 куурап калгандар. Өсүмдүктөргө келтирилген зыян боюнча 33313 сом доо коюлуп, анын 9000 сомо өндүрүлдү. Өз билимдик менен кескендиги үчүн атайын ошол жерден акы түзгөнбүз. Ошол Сулайман тоонун кызматкерлери мыйзамсыз уруксаты жок кесилди деген актыга кол коюп беришкен. Ошонун негизинде анан жалпы суммасы 33313 сом доо коюп Ош шаардык прокуратурасына өткөрүлүп берилди. Жаратылышка келтирилген мындай зыян айыппул төлөө менен чектелип калбайт. Анын жоопкерчилигин прокуратура карап, иш сотко өтүшү ыктымал. Азыр Сулайман тоо музей комплексинин бул аракетин шаардык прокуратура териштирип жатат. Дарактар урап кетти дешип, жетекчилиги тарабынан буйрук болгон. Өздөрүн айтуусу боюнча анан булар куураганын кесебиз дешип, анан ошол өсүп тургандар да кесилип кеткен арасынан ошондуктан ушундай зыянга учураган өсүмдүктөр дейбиз. Деген менен Сулайман тоодо дарактар жыл сайын кесилип, жаратылышка ушундай мамиле жасалат. Аны музей жетекчилиги дарактардын тамыры ташка жетип, өсүүсү токтоп калгандыгы менен түшүндүрүүдө. Быйыл өсүмдүктөрдү кыюудан мурда айлананы коргоо жана токой чарба кызматынан уруксаат алынган эмес. Биосфералык корук менен тарыхый маданий коруктун айырмасын билишибиз керек да. Эгерде биосфералык Сулайман тоо биосфералык корук болгондо курган даракты дагы кыйган мүмкүн эмес да. Ошо дарак өзү чоңоюп, куурап, чирип ушул жерде жок болуш керек. А биздики тарыхый маданий мурас катары болгондуктан, эгерде Сулайман тоодогу эстеликтерибиз бар, археологиялык, архитектуралык ошондой күмбөздөргө, эстеликтерге дарактар өсүп калган болсо, алар эстеликтин бузбасы үчүн кыйылып турат. Анан сырткары бул жерге көптөгөн элдер чыгат. Элдердин коопсуздугу, кууруган дарактар чирип калса алар шамалда басып калышы мүмкүн элдерди. Экологдор табиятка жасалган мындай мамилени шалаакылык деп баалашууда. Анткени Сулайман тоонун айланасында тамыры ташка жетип, жарака пайда кылышы мүмкүн болгон дарактар жок. Бадал тибиндегилер гана бар. Ошондой эле жаз айларынан тарта эле чөптөрү саргайып, дарактардын жыл сайын куурап калышы чарбакерликтин начарлыгы деп эсептейт. Алардын айтуусу боюнча ар жылы кыркып атабыз дейт. Санитардык жөнгө салы эң кеми дегенде, эң аз дегенде 3 жылда бир жолу жөнгө салынып турушу болчу. Жакынкы 5-10 жылдын ичинде эч кандай бир санитардык жөнгө салуу зарылчылыгы жок эле. Убагында сугарылбай, убагында кароосуз калгандыгына байланыштуу гана дарактардын
алсызданып, жанагындай куурап калуусу бар. Анан аны адегенде сугарбай коюп, кийин чарагынан муну санитардык жөнгө салып атабыз, куурап кетти, тамыры ташка жетип калды деген бул куру эле шылтоо болуп эсептелет. Ал мунун эч кандай бир табигый же болбосо экологиялык эмеси актанууга жол бербейт. Себеби ал жерде кароо начар. Сулайман тоо комплекси 2009 жылы ЮНЕСКОнун дүйнөлүк мурастар тизмесине кирген. Ага жыл сайын 100 миңге чукул зыяратчы келет. Музейдин жалпы аянты 134 гектарды түзөт. Роза Акматжан кызы Мирзат Нуманов, 7-чи канал, Ош. Араван районунда эми пияздар сатыкка чыгарылды. Бул жылы аймакта 700 гектар жерди дыйкандар пайдаланып, анын 5-6 гектары пияз. Эрте эгилген айыл-чарба өсүмдүктөрүн жазгы үшүгүрүп, биринчи алына турган түшүм зыянга учураган. Бирок элге өкмөт тарабынан эч кандай жардам болбоду. Эми жергиликтүү дыйкандар экинчи жолку аракетин көрүшүүдө. Араван районунда эми пияздар жыйналып сатыкка чыга баштады. Учурда кап-кап болуп өзүнүн кардарларын күтүп жаткан учуру. Бирок кантсе дагы мол түшүм берген менен базарларда булардын баасы арзан болууда. Өзүбүз эки аныта. Көптөн бери же. Ооба, канчалаган жылдан бери пияз эйлет. Базарга алып чыгып саттык. Азыр жолдун боюна коюп сатып жатабыз. Бул орто пияз. Эртелерин сатып болдук. Сатып болду. Жергиликтүү эл бир эле жер тилкесинен 2 же 3 түшүм алганга көнгөн. Бирок райондун айыл чарбасы өлкөдөгү абалдан улам 7 миллион сомдук зыян тартып, кийинки түшүмүнөн пайда көрөрүн үмүт кылып жатышат. Учурда дыйкандар биринчи айдоо аянтын бузуп, такай өстүрүлгөн жашылчалардын ордун башка чарба эгиндерине жашылчаларга алмаштырышкан. Эми аларды карап дарылоо иштерине дагы көп каражат жумшалат. Берен Кудайым билет муну канча тонна беришини. Азыр көрүп жатасыз, дарыласак деле орусу жоголбой жатат. Мындай боло турган болсо, бул жерден пахта чыкпайт. Чыкса 1-1 жарым тонна болот. Бул банкротко эсептелет. Адамдар Аллага тавакел кылып экип атат. Пандемияга байланыштуу жол тосулуп, жашылча жемиштер Россияга, Казакстанга өтпөй калды. Мындан улам дыйкандар биринчиден чек аранын жабылуусунан жана жазгы үшүктөн чоң зыянга учураган. Зыян тарткан карапайым элге өкмөт тарабынан жардам көрсөтүлө элек. Ошо район администрациясы тарабынан, райондук агрардык департамент тарабынан, өзүбүз тарабынан атайын комиссия түзүлүп, ал такталуу актар түзүлүп такталып коюлду мамлекет тарабынан. Мен ойлойм, бул эми мынтип эми карантинден чыгып атабыз. Мамлекет кандайдыр бир жардам көрсөтсө, сөзсүз жардам беребиз. Азырынча дыйкандарга эч кандай жардам берилген жок. Ал арман адам аз болуп, төмөн баа менен сатыкта турган жашылчаларды өстүрүүдө жумшалган мээнетке дыйкандар түйшөлбөй койбойт. Район администрациясы, айыл өкмөтү жагдайды түшүнүү менен кабыл алууга жеринде түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатат. Эми зыянга учураган эл өлкө аймагында көбүрөөк керектеле турган айыл чарба өсүмдүктөрүн эгүүнү карап жатышат. Мындай жатканда конкуренциялар бар, башка мамлекеттен келип товарлары өтүп атат. Анан ушуларды бир договор түзүп, башка мамлекеттерге өткөрүп, кандай бир жол менен болсо дагы ушул дыйкандардын колун ушул бошотуш керек болгон мезгилде биз дагы бул маселелерди аркада калып, биз саясат менен алып урушуп атабыз да. Араван району боюнча жалпы 700 гектар жер жашылча жемиштерге толду. Анын 30 гектары жүгөрү жана 15 гектары буудай. Буга чейин тонналаган картошка менен капуста сатылып, бирок баасы дыйкандарды кубандырган жок. Мэрим Алмазбек кызы Мирзат Нуманов, 7-чи канал, Араван району. Баткен облусунда башка аймактарга салыштырмалуу коон дарбызды өстүргөн дыйкандардын саны аз. Облуста 50 гектарга жакын жер аянтта коон өстүрүлүп, сезонунда 30 тонна түшүм алынат. Дыйкандар өстүргөн коон дарбыз жергиликтүү базарларга гана сатыкка чыгарылат. Ал эми учурда Баткен базарында сырттан импортолгон эрте башуучу мөмө жемиштер гана сатылууда. Айдар Абдиев 8 жылдан бери дыйканчылык кылып, үй бүлөсүн кирешесин толуктап келет. Дыйкан бул жылы да 1 гектар жер аянтка коон эккен. Учурда талаада иш кызуу жүрүп, июнь айында коон дарбызын базарга сатыкка алып чыгуу аракетин көрүүдө. 1 гектардан дарбыздан жок дегенде 200 миң табасың да, чистый кирешеси. 300 миңге чейин табасың, 300-400ге чейин тапса болот да. Коондан эле ошондой. Караш керек да, иштеш керек. Сыр эле ошон. Анан болот деп эле таштап койсоң болбойт. Буга анашу жаш баланы карагандай карайсың, анашу түнүгө суу коесуң, элдер уктап атканда сен суу коесуң. Элдер дам алып жатканда келип чабасың. Карап эле ушу жаш баланы карагандай булам ооруйт.
Ошол эле учурда дыйкандын таласынан сырткары 600 сотук жер аянтта күнөсканада өстүргөн коондарыбызы да бар. Ал талаада өскөн коонго салыштырмалуу эртерээк бышып сатыкка чыккан. Дыйканчылыкты өздөштүргөн бул үй бүлө күнөскананын аянтын мындан да кеңейтүүнү пландап жаткан убагы. Таладан сырткары ушу күнөсканага да пробага эккенбиз, ушул коон менен анделекти мына азыр пышып атат шумалга. Мындан дагы эртерээк пышырса болот экен. Ушул коонду өздөштүрөбүз деп атабыз, бир да теплицаны чоңойтуп. Ушу жерибиз бар, ошол жака чоңойтуп. Базарда сырттан келген коондарбыздар менен кошо жергиликтүү дыйкандардын күнөсканасында өстүрүлгөн коондору да сатылууда. Ал эми базарда сатылып жаткан коондарбыздар кошуна өлкөлөрдөн алынып келинген. Сырттан алынып келингендигине карабай баалары арзан экенин айтышууда. Биз мисалы элдин талабы Тажикстан, Өзбекстандан чыкса ыңгайлуу, себеби тажик өзбектен келсе бизге арзан. Биздин жергиликтүү иш нерсе чыкпайт да, мисалы коон чыкпаса, дарыл чыкпаса. Буга чейин Баткен райондук ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук боюнча башкармалыгы тарабынан базарда сатылып жаткан азык-түлүктүн нитраттары текшерүүдөн өткөрүлгөн. Текшерүүнүн жыйынтыгы коңшу өлкөлөрдөн келген мөмө жемиштердин зыяндуулугун аныктаган. Андыктан тийиштүү кызматкерлер июль-август айында бышып жергиликтүү талаада өстүрүлгөн мөмө жемиштерди жеген туура экенин айтышат. Баруздардын күнүгө бая нитраттарынын нитратомери менен текшерип, нормадан ашчасыз алдырып атабыз. Эми коон тарбызды ушул июль айынын акырларында, август айларында жеген жакшы да, жакшы пышып жетилет. Азыркы күндө эми көбүнчө баягы дарынын күчү менен пышыртып атат. Бул өзүңөр билесиңер, адамдардын арасында баягы ич ооруду пайда кылышы мүмкүн. Учурда жергиликтүү базарларда сатылып жаткан коон тарбыздардын басымдуу бөлүгү Өзбекстандан жана Тажикстандан алынып келинет. Учурда ооруканаларга ич өткөк оорусу менен кайрылган жарандардын саны көп. Анткени учурда базарларда коон тарбыздар сатылып жатат. Булардын нитраты көзөмөлгө алынганбы, алынган эмеспи, анысыке эч ким кепилдик бере албайт. Мына ошондуктан сиз өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кайдыгер карабасаңыз, анда сиз базардагы коон тарбыздарды азырынча жегенден алыс болуңуз. Ажамал Муртадоолат кызы, Расул Канибекулу, 7-чи канал, Баткен облусу. Белгилүү ырчы Малик Аликеев Бишкек шаарындагы номер 4-чү ооруканасынын травматология жана ортопедия бөлүмүнө алынып келинди. Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкулов жана Кыргыз Республикасынын президенттин аппаратынын гуманитардык өнүктүргө мониторинг жүргүзүү жана жарандык коомдун институттары менен өз ара аракеттенүү бөлүмүнүн башчысы Кудайберген Базарбаев белгилүү ырчы Малик Аликеев жаткан ооруканага барып кабар алып, президенттин атынан материалдык жардам тапшырды. Алдын ала маалымат боюнча Малик Аликеевке операцияны белгилүү хирург ортопед Савырбек Жумабеков жасай турганы күтүлүүдө. Аликеевке буга чейин кашка жилик менен жамбаштын ашташкан жерине операция жасалган болчу. Бүгүнкү күндө операцияга даярдык көрүү иш аракеттери жүрүп жатат. Аликеевтин учурдагы ден соолугу жана анын чыгармачылыгы эми маданият, маалымат жана туризм министрлигинин көзөмөлүндө болот. Жолугушуу учурунда Малик Аликеев кубанычын жашыра албай, мамлекет тарабынан жана жалпы элдин мындай колдоосу болуп турганда Малик Аликеев тыңшап, ырдап кайрадан сахнага келип көрүүчүлөрдү кубантат деп билдирди. Мына ушундай маалыматтар менен бүгүнкү программаны жыйынтыктайбыз. Ушул жана башка маалыматтар менен кенен биздин социалдык баракчаларыбыздан YouTube, Facebook, Instagram'дан да окуп таанышсаңыздар болот. Түз эфирде мен Айжамал Улжубагы кызы болдум. Алдыда эртеңки күнгө күтүлгөн аба ырайы тууралуу маалымат бар. Кечиңиздер көңүл улансын.